Аял затсыз пайыбалдар түптөлбөй, өмүр өзү болмокко дейм бүткөңдөй. Кыбыр эткен миң сыйкырдуу жер шары аял заттын толгоосунан бүткөндөй. Аял асман, аял жашоо, аял зат аландыктан өтүү керек аярлап. Көөдөн үнү таш эриткен аялсыз көңүл кушу кантип, кайдан жай алмак? Азырчы апалардын моюнунда дөңгөлөк, азап тартып, ажар өчүп, өң бөлөк. Ааламдагы биз билбеген кыямат аялдардын муң зарында өңдөнөт. Келтек менен жашап калган улутуң келечекке барарычын жөрмөлөп. Келиңиздер, аландыктан аял затыбызды ыйлатпай, көздүн карегиндей сактайлы, барктайлы.